Силерге бүгүн жаңы мугалим келди, таанышып алгыла: Эльмира Мусаевна. Эльмира эжеге үйлөнөм деп атасыңбы? Ооба. Сага тийбейм деп койсочу. Анда мен эч кимге үйлөнбөйм. Кандайча үйлөнбөйм? Э, мен сени үйлөнсүн, бала чакалуу болсун деп сүннөткө, а сен алгытып жүрө берсең, үйлөнбөй, анда сени вообще эле. Реал любой айрыйт. Эй, бала. Азыр апаң айрыйт. Эртең үйлөнөсүң. Макул, үйлөнөм. Мен тандаган кызга макул болосуң. Эльмира! Тарбия көрдүң беле? Эжекеңди да сен тирейсиңби? Э, кирчи айнан. Сен барда баары кулпура. Ты согласна стать моей женой? Да. Она сказала да! Аяштын жашыраак подружкалары жокпу? Аяштын подружкалары теке экен. Давай! Ошондо сенин кызың дагы, күйөөң да бар турбайбы? Анан кайсы бетиң менен менин балама турмушка чыктың? Кеч болуп калды, ата. Буга эми тамак жасаганга болбой калды окшойт.